ооруканалардын жетекчилери алмашса, эски иштеп кеткен жетекчилер сөзсүз түрдө өздөрүнүн кланы бар да, командасы бар. Негатив жарата берет да. Туурабы? Туура ошол менен күрөшөбүз да. Кимде ким директор болуп же главврач болуп иштегендердики жеке менчик клиникада да иштебеш керек дегенди өткөрүп берсеңиздер болмок да. Себеби бардык жерде ошолордуку сиз айткандай кландар болуп атат да. А клан болгон жерде, мына Элимбек да билет, клан болгон жерде эртең менен государственный учреждениеде иштеп, текшерип, обследование кылып туруп, түштөн кийин өзүнүн жеке менчик клиникасына жөнөтөт. Алымкадыр Сабирдинович, мындай да, эми биздин бейтаптарга орун жок болсо, жеке менчик ооруканаларга барат. Туурабы? Же азыр толук кандуу по республика орундар барбы бейтаптарга? Азыркы кезде Кыргызстан боюнча толук кандуу бар. Азыркы кезде 20 больница курулуп атат. Кыргызстан боюнча биз планды койгонду, мынакей сиздерге тизмесин берем, 20 больница Кыргызстан боюнча курулуп, 1 жылдын ичинде бүтөт. Ошондо биз бүт бардык букташтыктардын баарын жоёбуз. Эми бизде мына шаарда жеке менчик клиникаларга барып жатканда баягы биздин ооруканада иштеген, мамлекеттик ооруканада иштеген врачтар барып лечение кылса, бул биз жол тосконубуз туура эмес деп ойлойм да, мен өзүм оюмда. Себеби айлык маяна аз азыркы учурда, туурабы? Айлык маяна азыркы кезде региондордо 100 миңден алып атышат. 80 миңден 100 миңге чейин. Только эле Ош шаары менен Бишкек шаарында да биз киргиздик, аларды биз көтөрүп алсак айлыктардычы. Экинчиден, эң үчүн частныйга барып аткан себеби азыркы кезде кичине условиялары жакшы болгондуктан, өздөрү жаңгыз жаткандыктан. Экинчиден, биз 30-40% жанакы государствода иштеген заведующий отделениялар өздөрүнүн жеке чөнтөгүн ойлоп, түштөн кийин ошол жака алып барып атышат. Биз буларды токтотушубуз керек. Конкуренция болуш керек. Конкуренция болсо государство утуп чыгабыз.